Биз электронное здравоохранение начали внедрять. Эттерди канча күндө? Эттерди ошо түбүнгөн алып беребиз, ошо түбүнгөн сайын свежий эттерди алып беребиз. Бир күндө канча норма? Адам санына жатат экен. Бир адамга канча норма? Канча? 100 граммга чейин. Балдарыңызга ошо малдан, эттен бир оору жуктуруп албашыбыз. Ошон үчүн дагы силер көзөмөл кылышыңар, каяктан келип аткан этти, эми алган продуктыларды магазинден этти этият кылышыңар керек. Мен жалоба кылган жок. Быйыл жалоба болгон жок. Жалоба болсо, сразу эле МИДИнде айтабыз. Көмүр кандай, жетиштүүбү? Жетиштүү. Убагында. Күнүнө канча тонна иштетесиң? Күндө ошо бир тоннадан ашат. Жакшы, ири көмүрлөр келип атабы? Орточо, көп майда эмес. Биз электронное здравоохранение начали внедрять. 35 компьютер алдык, горбольница алып берди, и 15 принтер. Андан сырткары полностью интернет, Wi-Fi бар бул жерде. И плюс жанагы вот эмеге, базага кирип эметип байланыштык. Бул базадан, электронный базадан сырткары бизде реестр новорожденных деген бар. То есть канча бала төрөлсө, момент эмеге кирет да. То есть баласы бул, тиги бул деген нерсе бул жерде исключается. Ким медайым, ким бул жерде? Акушерка. Канчасылар? Эми медицинада эки эле нерсе да: аппаратура, анан ошо Обучение. врачтардын обучение да, туурабы? Квалификация, совершенно. Жакшы болот да. Бирден экиден врачка биз жардам берейик, жол кирасин турат. Азыр деле ошо бизде областной врач эме кылышыбыз керек да. Мына мэрияда окуш кызыккан жаш врачтар болсо, туурабы, мындай окуп келебиз десе, баардыгы жок болсо, биз деле жылына бирден экиден врачтарга жардам берейик, жол кирасы, баягы кеткен расходдорду төлөп берейин деп аябыз. Ошондо макул деп калдым. Ошол мен азыр келген сырттан элчиликтер келсе, сүйлөшүп атам алар менен. Ушу медицинаны, билим тармагына жардам берип эле, окутуп берип, алар жагы дагы кызыктар болуп атат. Мүмкүнбү, кыздар? Кандай, жакшысыңарбы? Биринчи эмне болду бул кыз? Эски. Буларды эмеге, чердакка алып чыгып койдук эле. Анан кайра түшүрдүк да. Эмнеге мындай өзү канча? Төрөт көп, Кыргызстан боюнча төрөт көп. Бул жерде беш адам жатыш керек. Азыр канчада? Азыр жетөө. Каерден келдиң? Мазадан. Жакшы эле карап атабы, жетиштүү, сохранение? Жок, төрөдү, төрөп. Мусулмандарда эң жакшы касиетибиз ушул да. Реанимациядагыларга кирсең дагы, алар дагы жакшы күн дейт да. Айтпа. Ошондо жакшы күн, кудайга шүгүр. Бирок чыккандарын айтышат анан врачтар: «Акча сурады, дары дармектерди сатып алып атабыз». А мындай келип сурасаң, айтышпайт да. Дарыларды берип атабы бекен? Жакшы элеби? Балдарга өмүрүн берсин да, бактылуу болосуң. Кучан бөлүмү, төрөлгөн аялдар, балдар ушул жерде жатат. Ушул палата. Балдары кичинекей, 2,5 килограммга чейинки балдар. 1,5 кило Ушул өлөдү. балдар чыйрак болот да. Башында өмүрүн берсин да, бактылуу болосуң. Канчанчы балаңыз? Үчүнчү балам. Уул, кыз? Кыз. Өмүрүн берсин. Кайсы жерден келдиңиз? Ош. Ош, Оштон э? Сизчи? Жакшы элеби? Шарттар болот, тамак аш келип атат же үйдөн алып ичип атасыңар тамактарды? Жок, беришет. Берики жакшы элеби? Эттери бар э, молочный, эртең менен завтракта. Беришет. Дарыны кайсы аптекадан сатып алып атасыңар? Дарыларды, уколдорду кайсы аптекадан алып атасыз? Сырттанбы же жолдошуңуз алып келип атабы? Өзү алып жүрүп. Алып келип берип атабы? Бул жерден бербей атабы? Беришет. Берип атабы? Ушинтип сурап алам да. Тизим боюнча баары бар дарылар. Бизде кандай окутуп атат, жакшы элеби? Жаштар менен чогуу алкаска чогуу киребиз. Чогуу үйрөтүп, көрсөтүшөт. Канча жыл окудуңар? 6 жыл. Биринчи жылы ординатура. Канча жыл? 2 жыл. 2 жыл. Терапевт, офтальмолог, акушер-гинеколог. Эми жакшы окугула. Врач ушундай эме да, кесипти алып, күндө окуп турушуңар керек да. Мына азыр айтып атабыз. Эгер сыртка чыгып окуйм деген кызыккан ушундай жаш келечекте врачтар болсо, биз деле мэриянын атынан бирден экиден окутуп берели, сыртка чыгат, макулбу? Сыртты көрүп, опыт алып келебиз десек, быйыл канча операция болду? Операция? Быйыл 1277 операция болду. Бул да, себеби 10 000 төрөткө бул аз эле болуп калат да. Биз операция жолу менен төрөттү 3 жылдын ичинде где-то бир 4,5% кемиди. Азайды. Азайды. Изоляторубуздарды кичине ремонт кылсак болот. Бул жерде ымыркайларды жандандыруу бөлүмү, эки зал бар. Бияк заведующая сельская реанимация Айнур Көчкеевна. Канча иштедиңиз, канча иштедиңиз, канча иштедиңиз? Канча врачпыз? Старший врач. 8 лет. Биякта реанимациябыз, чоң залыбыз. Аппараттар жетишпейби силер? Сиз жазып бериң, биз аракет кылып көрөлү жетишпеген аппарат. Мындай кювездерден бизде аз да аябайчы. Биз 12 болуш керек, үчөө эле, төртөө. Канча? Чыгарабыз. Состояние человека. Эң кичинекей бала бизде хотя бы выхаживался 481. Жашап. То есть у нас потенциал есть выхаживать, только немножко материальная часть. Жакшы иштедиңби? Күндө канча? Күнүнө 12, 14. Мурун жыл азыркы күндө жакшы эле го. Ооба, азыр баардыгы АИС базовый аппарат, чыгат. Сразу ПИМ присваивается.